Эфирде өлкөдөгү тартип бузган жарандардын иш аракеттерин жана мыйзам бузуу фактыларын чагылдырган ТВ кайгылуу программасы. Студияда мен Каныбек Санкариев. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышыбыз жыл башында Энес айда орун алган жол кырсыгы туурасында болмокчу. Тактап айтсак, милициянын майору спирт ичимдигин ичип алып, рулун башкарып каршы жолдогу унааны сүзгөн. Бул кырсыктын айынан жаш балдар жабыркап, ал эми тартип сакчы жоопкерчиликтен качуу аракеттерин көргөн. Окуя болгон жерде биздин чыгармачылык топ дагы болуп келди. Toyota Camry үлгүсүндөгү унаанын кожоюну милициянын майору 4 январь күнү болжол менен саат 15:00 чамасында бул унаа күнөөкөр болгон жол кырсыгы катталган. Энес ай конушунайга кире беришиндеги светофордун күбөлөрдүн айтымында жашыл түзгө өтүп бараткан Toyota Avensis унаасын Toyota Camry каршы жолго бурулушка чыгып келип сүзгөн. Ордунан күбөлөр жардам көрсөтүшүп, тез жардам кызматын чакырып, жана биринчи тасмаларды чөнтөк телефондоруна тартып алышкан. Сотрудник за рулем был. Был за рулем болчу. Ушул состояние менен кантип айдап жүрөт? Жабыркагандардын да унаасы ушул эле жерде турду. Тактап айтсак, экөө сүзүшкөн жерде кырсык болгон учурда Toyota Camry'ни жалгыз тартип сакчы башкарса, жабыркаган бул унаада бир үй бүлө бар болчу. Айдоочусу, үй кожоюну, анын жубайы жана жаш жетелек балдары. Баары тең жабыркап, ордуна тез жардам чакыртылып, айдоочунун келинчеги менен балдарын ооруканага алып кетишкен. Тартышкеле ертең мойнун албай коет. Менде болгон ушундай, менде болгон. Өзү бардык жери барып меселче тартып. Жок, менде болгон ушундай. Мойнун албай койгон булар. Шу экен. Йо, шу эме, эле майор. Күбөлөрдүн айтымында жол кырсыгынын күнөөкөрү милициянын майору ушул эле жакта жүрдү. Тасмада көрүнүп тургандай, анын да бети башы канагандай. Тартип сакчынын айтымында жабыркаган тараптын жакындары ага кол көтөрүшкөн имиш. Ал эми бул кылыгына эмне себеп болгонун албетте айткан эмес. Бирок үй бүлөсү жабыркаган айдоочунун айтымында тартип сакчы кырсык болгон соң качып кутулайын деген. Бирок унаасынын токтоп калганы аны бул жакта калтырган. Мен деген Энес Алматинская көчөсү менен өйдө кетип бараткам. Светофор жашыл күйүп турган, өйдө кетип бараткам. Өйдө кетип баратканда, получается, мен бул полосада кеткам. То есть не первая, то есть не вторая, а первая полосада кеткам. Өйдө кетип баратканда бул сотрудник Toyota Camry деген ылдый түшүп баратып эле светофорду карабай эле бул сразу буруп атат. Буруп атканда мен естественно машинада балдарым бар болчу. Мен получается бул кишиден качамын, качып туруп бул жака бурганда бул Camry келип туруп мен сүзөт, удар на себя принимаю. Мен сүзүп туруп бул кайра бурулуп туруп качам деп туруп 20-30 метр жылгандан кийин машинасы өчүп калып атат. Биздин чыгармачылык топ милициянын майору менен да ордунан сүйлөшө алды. Камчыбек уулу Төлөн аттуу Ала Мүдүн районунун ички иштер бөлүмүнүн тергөөчүсү. Кызматтык формасын кийип жүрүптүр. Бирок унааны мен башкарган эмесмин деп танып жатты. Сиз азыр кызматтасызбы байке? Жок. А эмне формачан жүрөсүз? Үдөлөмдүм. Иә. Үдөлөмдүм. Формачан жүрөт дейди. О. Эмне уксуз болдуңуз? Мен кырсыктау. Эмне кечип алып айдап жүрөсүз деп? Айдаган жокмун мен. Айдаган жоксузбу? Жок. Күбөлөр барбы көргөн? Бар. Өзүңүз каякта иштейсиз? Каламестер болду. Ким болду? Тергөөчү. Тергөөчү. Аты жөнүңүздү? Камчыгул Төлөн. Иә. Камчыгул Төлөн. Камчыгул Төлөн? Камчыгул Төлөн. Камчыгул Төлөн. Унааны мен башкарган эмесмин дегени менен ушул эле жакта чогулган бир топ күбөлөр ал башкарган деп бир ооздон айтып жатышты. Ордунда жол кырсыгын иликтөөчү тартип сакчылар дагы. Ага кошумча бул тартип сакчы тергөөчү болуп иштейм деген Ала Мүдүн райондук милициясынын кызматкерлери да, ал гана эмес Ички иштер министрлигинин өздүк коопсуздук кызматкерлери да жүрүштүр. Жергиликтүү иш-чараларды бүтүрүшкөн соң, тактап айтсак, картасын чийип алышкан соң унааларды жүктөгөнгө эвакуатор чакырышты.
Мындан кийин тартипке ылайык 2 унаанын айдоочуларын тең наркология бөлүмүнө алып барып ичип-ичпегендигин тастыктоо керек эле. Анысын аткарабыз деп 2 айдоочунун эмнегедир жол кырсыгын иликтеген тартип сакчыларга эмес, Toyota Camry унаасынын айдоочусунун тергөөчүнүн кесиптештеринин унаасына отургузуп жолго чыгышты. Албетте биз да аркасынан түштүк. Эң кызыгы наркологияга бараткан унаа аркасынан коштоп жүргөн өздүк коопсуздук кызматынын унаасы орто жолдон токтоп 1-2 сөз алмашкан соң наркология меселе Чүй областык оорукананы көздөй жөнөп кетишти. Ичкери киришкен соң бул жакты тергөөчүнүн кесиптештери башкара башташты. Тактап айтсак, милициянын майорун дарыгерлердин колдоруна тапшырып берүүнү көздөштү. Эң кызыгы кырсык болгон жерге келген тез жардам кызматы бул айдоочуну текшербей коюшканбы, а эгер текшерсе, ооруканага жаткыруунун кажети жок деп бүтүм чыгарышканбы, иши кылып алып кетишкен эмес. Ал эми анын кесиптештери наркологияга баратып, эмнегедир ооруканага жеткириш керек деп чечим чыгарышкан. Айтсак, бул жакта Ички иштер министрлигинин өздүк коопсуздук кызматкерлери да жүрүп, бул кадамдарды мыйзам чегинде деп баалашкан. Анмайын сүзімде қайра мақтанып болсын, ұрталамыз Специально ештекені өткен жоқ Отырыңдайсың Көрүүчүлөрүбүздү ооруканага кесиптештери тарабынан жеткирилген тергөөчү бутуна туруп алганы эмес, бирде кесиптештери менен бирде жабыркаган деген айдоочу менен кыйналбай сүйлөшүп турганына көңүлдөрүн бургубуз келет. Анткени мындан көп өтпөй кырдаал өзгөрмөкчү. Ал эми окуяны улантсак, көпкө күттүргөн ак халатчанда халаты жок болсо да кароого келди. За ручку. Зовут как тебя? Вот они будут. Вот. Где-то такой случай. Албетте бул жактан биздин чыгармачылык топко да жергиликтүү дарыгерлер тоскоолдук кылуу аракетин көрүштү. Көчөнү көздөй узатып ийгилери келип, анан ойлонуп башка дарыгерге чалып, анын уруксат бердиби, бизге тийишкендерди токтотушту. Сейчас я позвоню директору, потом зайдет. Ну, звоните мне тогда. Сейчас я позвоню. Вы меня не толкайте. А вы кто такой? Я журналист. И что, вам разрешено снимать? что ли? Конечно, разрешено. Кто вам разрешил? Закон разрешил. Вы А меня сидите вот тут. Я могу и там постоять. А сидите вот тут. Не, я вам сейчас как-то препятствую. Да, вы Вот препятствуете каким образом? мне. Каким? Большим образом. Например. Не трогай Садитесь камеру. туда. Камеру не трогай. Вызови милицию. Кто? Милиция. Какой? Вот она, милиция. Где? Что дальше? Все, работайте, делайте свою работу. Кантияда тергөөчүнү бир сыйра карашкан соң кандалышты. Анан бир аз сүйлөшкөн соң халаты жок дарыгер менен бир бөлмөгө телефондорун кармап кирип кетишти. Эсерге салсак, милициянын майору өзү эле басып барып кирип кетти. Бирок кайра чыкканы башкача болду. Өз буту менен басып кирген тартип сакчыны ичинен бирдеме кылып коюштубу, иши кылып коляска менен сүйрөп чыгышты. Тартип сакчы өзү да уялып кетти, бетин жабууга аракет кылып жатты. Ал эми аны сүйрөп бараткан оорукананын кызматкеринин айтымында ооруканага жаткыруу чечими чыккан. Бирок ага эмне себеп болгонун азырынча өздөрү да билишпейт экен. Жаткырып же больница? Эмне болуптур? Рентгенге түшөт, азыран рентгенге түшкөндө билет. Пока жатабы жатпай белгиси. Жатат, мына история ачылбадыбы. Рентгенге түшпөй туруп кантип апрель этип кой жатат экен. История ачты, рентгенге түшөт, анан жата берет. Рентгенге түшкөндөн кийин жатат же жатпайт деп айтат да негизи. Муну тартышып койгочу. Бул кылыктарына албетте буга чейин унчукпаган жабыркаган тарап чыдай алган жок. Аркасынан келип, болбой эле наркологияга алып баруу керектигин айтышты. Врач сиздер кайсы жакта? Байке, эмнеге коляскага отурулушту? Наркологияга биринчи. Жактан өзүнчө болбосун. Айтты тияктан. Айтты. Ким айтты? Шамил айтты. Шамил айтты. Шамил Может деди, тиги бала. Айда.
Направление врач айтты, ходить можешь, сперва наркологию, потом. Жоқ, анан өтөт. ГАИ айтты ғой. Жоқ, ГАИ айтты жігіттер. Наркологияға бірінші. Тяжелое состояние, он бірінші өлчіш керек әсі. Жоқ, Сіз де врачсыз ба? Врач бияқта тұрады. Врач бияқта тұрады. Байкесі, сіз врачсыз ба? Врачқа келдік. Врачсыз ба сіз? Врач ходить может, все нормально. Аз врач шықырпесін, тұрып тұрсын ондай. Врачты шықырпесін, мен защищать еткен жоқпын, аз врач келсін, зато бойынша қарасын врач. Сен гаишниксің бе? Гаишниксің бе? Врачсыз ба сіз? Жоқ, сен гаишниксің. Сіз врач кімі солыңызға сіз? Мен коллега солым, çoğuş. Коллега сол гаишник не деді? Ходить может нормально. Наркология Просто потом бас. деді. Байкесі, мен сізге айтып врач келсін, все, врач шешет бияқта. Ходить может нормально? Байкесі, что делать нужно? Наркологию. Каталки больного, пусть поднимется. Нет. Ходить может нормально, сказали, ты что сказал сейчас? Ходить нормально, все нормально, все, наркология потом. Наркологияға бар. Дядька, мы взяли кровь, вон там лежит. Возьмите кровь, везите в наркологию. Без крови. Пускай сам себе. Алло, Пускай дует. азыр, қайда чалат, азыр. Сейчас рентген сделаем, потом повезете. Рентген. Какой рентген? Ничего, Пускай никакой нарколог рентген. пройдет, потом Наркология. обратно ГАИ придет. что сказал? ГАИ мне деді? Месяц Наркология останется. қайда істеп тұр, алып бияқ алып келатасыңар ма? Өзі жамай сөз отса больница. Қайда мас поставим, мас. Я Қайда кто-то жамас. жамас искендер отырады. Подожди. Руслан меня зовут. Ничего не надо, я тебе. Руслан, Айда. Айда, паш. надо сделать рентген. Рентген Я потом. же как гость Рентген не сделаю. делай сейчас. Полчаса время уйдет. Через Полчаса время уйдет. Да. Наркология, айда. Айда, отыр. Бас. Жашына қайда, басып чурқап жүрген бас. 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 Ой, сен жашына қай, басып жүресің, жашына қай, басып жүресің, наркологияны өтесің, анан кейін. Наркология өтесің, анан кейін. Бас. Сен ГАИ саған айтқан, ГАИ айтқан сілерге. ГАИ айтқан сілер, наркология деді. Өзіңе мутит етпе келесің, мутит етпе келесің. Тартшы қолыңды, емне мутит тұтасың? Емне мутит тұтасың? Емне мутит тұтасың? ГАИ саған не деді бе? Наркология деді, бүткілбесің, ГАИ-ға алып барсың, ГАИ. Башқа бір простой адам болсын. Притворяться кетпеші. Актер ғой бұл. Тап, данал актер болдың ба? Көтеріп салшы машина. Отыр тиге салалы, тартып қолды. Просто притворяется. Байқан бере шықпай. Жаздан бері. Отыр, қарап отыр, неден басың, айда. Наркология, Врач айтып қойдықтан. Врачқа айтып қойды, расслер айтқан орын мында тұршы мында. Мында тұршы. Тұршы мында. Тұршы мында. Мында қойды бұларшы. Формачан уважать еткілесілер да, уважать еткілесілер. Уважать еткілесілер, естікен. Уважать еткілесілер, мында уважать еткілесілер. Адушылер уважать еткілесілер. Уважать еткілесілер. Ойла. Tamam. Sen adamımız var, biz adam emestik. Biz başlayız, normal değil. Adam koksa öyle. Yok, çekmiyor. Жоқ, тұр ғой, бұл жерде мыйзам деген бар. Mıyzam bolgandan gayim ne dedi? Aytты, narkologiya dedi. Gayim Narkologiya narkologiya dedi. Sizler bolsa emneni muttet tasыңар. Жоқ. Состояниесін көрсетіп Состояниесі сіздер нормально oldu. Башқа просто гражданский адам болсын, өліп барасың, наркологияға апарасың, туралы. Сүйтілген бойдан алып барасыңар, Врачқа Ey, көрсетіп başı жарылып отқан болғанда да наркология алып барасыңар, қаншадан көріп отырсыз, қай қолдан да көріп отырсыз. Жолдан бір нәрсе болса кім жауап береді? Нормально басып Жоқ, келді, кім жауап сүйлеп отырды, мол жерден. Азыр момтесің, монсы үзіп шығып отырсыңар. Өзіңер үзіп шығып Жоқ, отырсыңар. біз шығылған жоқпыз. Сіз тура түсінсеңіз, бұл көрсетіп қойыш керек, бұл ертең бір нәрсе болса. Бұл жол керек. Сіз бұл жақтың Наркология барайлы бір. Наркология. Наркология барасыз. Жарым саат уақыт кетеді. Рентгенге келеді азыр. Врач айтпайды, врачқа бірдеке де қойды. Мынтип бир жагынан жашы жетелек балдар жабыркаган тарап, экинчи жагынан тергөөчүнүн кесиптештери улактар чыккандай эле болушту. Биринчилери басып жүргөн адамды наркологиядан текшертпегенге аракет кылып, жатасыңар деп ызылдашса, экинчилери катуу жарат алыптыр. Ооруканага жаткырыш керек деп жатышты. Акыры ортодо дагы бир майор кийлигишип, жол кырсыгына катышы бар майор тартип сакчылардын колунда калып, ооруканага киргизилди.
Ичкери киришип, анан майорду рентгенге тартууга даярдап жатышты. Ал эми мындан бир аз мурда эле эсин жоготуп кулап жаткан тартип сакчы бул жактан бизге бул кырсык деп актанып жатты. Албетте кырсык болгон жерден ал качуу аракетин көргөн деп күбөлөрдүн айтканын биз да айттык. Кырсык деп коет. Жок, кырсыкчынын бир качып баш керек да кырсык. Жооп бериш керек да. Ордунан бул качып баратып анан машинасы токтоп калган турат. Свидетельдер да айтып. Удар болгондон кийин машинанын расположениясы сиздики азыр тургандай турбайт эч качан. Жок, машина талкаланды уже. Жок, талкаланды, ошон үчүн кетпей калдыңыз да, туурабы? Жакпайт. Машина талкаланды. Мен чакпаган да жок. Мен качкан жокмун. Акыры рентгенге да киргизип башын тарттырышты. Анын жыйынтыктары чыккыча бул бөлмөнүн жанында экинчи унаанын айдоочусу инилери менен келишти. Аларды коштоп Ички иштер министрлигинин өздүк коопсуздук кызматкерлери деп өздөрүн тааныштырган формачандар да кирип келишти. Айтсак, экинчилери болуп жаткан окуяга бир топтон бери аралашып жүрүштү. Бирок жол кырсыгын иликтеген тартип сакчылардын колунан бул кесиптештери алып кетишкенине да унчукпай. Бул ооруканадагы ар кайсы амалдарды көрүп да унчугушкан жок. Сүйүңүз ошо басып. Кыратасыз, сен басып жүрсүң. Мен сабадым курабы. Катынан кайсы сабадым? Эмне? Ичкан сабадым курабы. Кайдан сабадың? Ким сабады сени? Сен сабадың мен. Ha? Сен сабадың мен. Кайдан сабадың? Катынан кайда? Сен сабадың. Эмне врачтын не? Азыр отуруп врач. Башка чапты. Кайрыга да чапты, кайрыга да теп. Отур, эми отуруп тур азыр. Неме дегенде бесполезно. Жыйынтыктары да чыгып, тартип сакчыны ооруканада калтыруу керектиги айтылып, палатаны көздөп узатышты. Его в больницу ложат, да? Что там у него можете сказать? Вкратце хотя бы там причина госпитализации. Причина госпитализации у него черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга. Это томография показала, да? Ну, рентген, да, показала? Это показала клиника. Клиническими показаниями, да? Ага, ясно. Плюс алкогольное. Алкогольное опьянение? У нас первая палата, много женщин. Вам сказали, да? Еще нет, вот мужчина говорит, сейчас посмотрю. Алкогольное опьянение тоже по клиническим показаниям, да? То есть не по крови еще? Клиникалык көрсөткүчтөр менен жол кырсыгына катышы бар Аламүйдүн райондук ички иштер башкармалыгынын тергөөчүсү жана милициянын майору Камчыбек уулу Төлөндүн организминде алкоголь бар экенин дарыгер айтты. Бирок албетте бул кандан алынган так маалымат эместигин айткандыктан экинчи унаанын айдоочусу иниси менен кошумча кан алдырып, аны дарыгер аларга тапшырып берди. Тергөөчү бул жактан да экинчи унаанын айдоочусунун инисин айыптап жатты. Айтымында кызматтык күбөлүгүнөн тарта бир топ суммада акчасын алып алган. Удус төлөнүн да алдың, сотканын да алдың, 13 000 сом да алдың сен. Дагы? Дагы эмне калдың ага? Бияка карачы, бияка кара айткычы. Еще сабадың, жылдызыңды жууп салдың мына. Дагы? Ошол эле. Мынтип айыптап туруп палатасына кирип кетти. Ошол бойдон аны эч ким өз көргөн жокпуз. Ал эми алгач кырсыктан кийин ооруканага жеткирилген Toyota Avensis унаасынын айдоочусунун келинчеги да рентгенге келиптир. Эки балам ооруканада. Экөөнүн тең ошо буттары ушуп, перелом деп атышат, бирок ушуп, мындай эртең менен дагы состояниясын байкайбыз деп да. Анан кызымдын бир баш жагы, оң жагы аябай эле шишип, аны бирок нормально деди. Дайыр кызымдыкын сол жак акырек жагын ушуп болду да, катуу эле. Азыр эми өзүм болсо жок, сотрясение жок экен. Өзүм болсо могу төш сөөгүм бир аз мындай сайгылагансып ооруп турат, азыр ошо рентгенге кирели деп турабыз ушул жерде. 3-чү балдар ооруканасына 4 баласын экөөсү калып, калгандарын үйүнө кой беришкен экен. Ал эми өзү мынтип рентгенге түшкөнү эми келиптир. Албетте ичкери кирип чыгып, тартип сакчыныкына караганда жыйынтыгын эртең аласың дешкен. Айтсак, балдардын ооруканага алып баратканда жанында тартип сакчынын келинчеги да отуруптур. Анан кызматтык көлүгү сыяктуу буюмдарды келинчеги алганын айтып берди. Келинчеги менен биз больницага бардык, 3-чү больницага балдарымды текшертип коелу деп барганыбызда, келинчеги жолдон телефондон сүйлөп келатты. Телефон жерде жатыптыр, менде деди. Документтердин баары менде деди. Анан эч кандай мен кайнеме көрбөсүн аларды. Ошо аялым менде деп бирөө менен телефондон сүйлөшүп атты да. Да жакшы, телефон мен таап калдым, жерде жатыптыр деп.
Мындан ары буга чейинкидей эле толуп жүргөн тартип сакчыларда өздүк коопсуздук кызматкерлери менен бирге иштерин бүтүргөндөй эле туруп калышты. Үй бүлөсү жабыркаган экинчи айдоочусуна эч кимиси басып келген да жок. Өзүн кереги жок сезген айдоочу ара чолууда кетип калайын деп жатты. Бирок анан мени качып кетти деп айтышпасын деп өзү сураштырып отуруп, аны кырсык болгон жерде эле таштап койгон тартип сакчыларга Ала Мүдүн райондук ички иштер бөлүмүнө барды. Бердиңиз беле? Жок, документтерим жанында. А сурадыңбы документтерди? Документ эч ким сураган жок да, сурабай эле келип туруп эле, неме кылып туруп эле сразу давайте эвакуатка жүктөп эле туруп алып кетти. Стайка алып кетти? Стайка алып кетти. Документтериңизди азыр тергөөчү болсо, жазып бере алыңыз. Айтсак кырсык болгон жерге барган тартип сакчылардын бири да бул айдоочудан документтерин сураган эмес экен. Анан мынтип өзү милиция бөлүмүнө келгенде гана нөөмөт бөлүмүнүн кызматкерлери аркылуу документтеринде жазылган маалыматты телефон менен сураштырып жатты. Чек паспорттун кереги жок, э? 31-36. S-31-36. Бар да машина номери. Азыр тегерүүчү. Гай келет, азыр гай келип, сиздин чек паспорттарыңыз по-любому фиксировать этет. Жок, ошол нерсени деген гай ошол жерден эмне себептен ошол жерден жүктөп алып кетиш керек да, экөөбүз да отуруп алып эле сразу. Тияка апаш керек эле. Эмне кылды өзү байке? Кандай болду? Биз биякта болуп билбей алып, эмне болду? Тияктан гай силердин документтериңерди алып бак. Алган деле жок, эч нерсе жок. Келип туруп эле тиги эмени жолдун бул бетинен бир-эки жол эме кылып туруп эле, чийип туруп эле, все болду, кеттик эмени трал келди, тралды жүктөп эле болду, кеттик. Байке сиз машинага отуруңуз, эмеге, наркология деди. Хорошо деп мен отурдум, отурсам ошол тиги мени сүзгөн майор сотрудник ошол машинада экен. Отургузду да, отуруп эле айдап келаткан. За рулем сотрудник бирөө бар экен, астында да бирөө бар экен, аркасында экөөбүз болчок. Айдап келип эле, чүркү больница айдап келди. Мынтип отуруп айдоочуну тергөөчү өзүнө чакырып баштады. Таң калыштуусу жол кырсыгынын картасы чийилгени гана болбосо, эки айдоочунун тең документтерин алышпаган тартип сакчылар кантип ишти тергөөчүгө өткөрүп коюшту түшүнүксүз болду. Ал тергөөчүгө азыр эмне заявление жазганын деп көрдүңүзбү? Адыс кандай? Жок, эмнеге тергөөчүгө дейм да, тиги ДТП-шниктер оформлять этпейби? ДТП-шниктер оформлять этпесе тергөөгө кантип өтүп кетти материал? Документин даже ала элек турбай бияктын. Тергөөчүгө сразу эмнеге кирип дейм да, ДТП. Жок, ошон үчүн мен кирейин деп атпайм, мындай мыйзам бузуп болуп кетпесин депчи. Тергөөчүгө иш бар элек да, кантип ага кирип атат? Эмнеге киргизбегиле деди руководство? Алдыңга сүйлөчү. Руководство эмнеге киргизбегиле деди мени? Аны биз аны билбейбиз, эч ким руководство. Азыр кирсин аны айтат. Жок, эмнеге тергөөчүгө иш бар элек жатып кирип атат да, ошону айтып берип коесузбу? Иш барган билбейбиз, тергөөчүгө чакырып атат, тергөөчү сүйлөшөм деп атат. Мен деле кирсем болобу? Жок, өзү кирсин анан киресиз. Анан кандай, эмне болуп кирем анан? Киргенде киресиз. Жок, азыр эмнеге кирсем болбойт да? Карада ошондой тияктан. Акыры көпкө күттүргөн тергөөчү деп өзүн тааныштырган кызматкер да чыгып айдоочуну өзүнө чакырды. Биздин чыгармачыл топту киргизгиси келген жок. Бирок кантса да керектүү суроолорду берип алууга үлгүрдүк. Эмнеге ордунан документтерин албай же эмнеге айдоочуларды башкалардын колуна тапшырып койгонун толук түшүндүрө алган жок. Мен кирсем болбойбу? Жок. Неге? Байке өзү байке. Мен деле кире берейин, мен деле свидетель болсо киргизсен. ДТП-ны оформлять эткен гаилер чакырып атабы же ким? Ким азыр чакырып атат байке? Мен чакырып мен. Объяснить алайын. Сиз тергөөчүсүзбү же? Тергөөчү. Сизге иш түштүбү уже? Байкенин схема чийип бердим ДТП. Жок, схема сиздин колуңузда барбы? Бар. Тергөөчүлөр тапшырып берди. Булардын документи жок, кантип оформлять этти дейм да, делону сизге өткөрүп берди. Өткөрбөй эле мен барып ошол жерде оформлять этип бердим. Сиз оформлять эттиңиз. Схеманы чийдим, осмотр чийип туруп, ооба, штрафстайка киргиздим. Кечиресиз мени, сизди башка мени кирсем эмнеге болбойт? Жок, байке өзү сиз ишке тиешеңиз жок да байке. Жок, мен как СМИ катары зафиксировать могу же? Жок. Эмнеге? Жок, эмнеге зафиксировать болот? Ошол эле айтып коет. Эмнеге фиксация кыла албайм да, ошону айтып коет. Фиксация кыласыз. Туугандар чогулуп кеткен, объяснительный ксерокопиясын өзүнө кайра берем. Түшүнүк жазат го, ошону кайра байкеге берем. Бул байке схеманы да тартып алган, машинанын кандай турган ошолор менен тартып алышкан. Документтерди эмнеге ордунан алып кетишкен жок? Бул байке деген анам берем деген. Азыр деле берет, эч нерсеси жок. Ошентип айттыңыз беле байке, анан берем. Жок, анан берем деп айткан жок. Сиз документти сурадыңыз, машинага барып, машинадан документти алып келдим. Жок, документ азыр деле берсеңиз эч нерсе болбойт байке. Тиешеңиз жок. Сизден ксерокопия кылайын болду. Наркология эмнеге алып барган жок? Тиги водительдич, Ал эми диякта опергруппа
чыккан туруп өзүнчө. Ал больницада экен. Сопровождательчилер этмес беле Ошол ГАИлер баргандан кийин аякта деген биринчиден МВДнын служба безопасности жүргөн турабы? Ошолор жүрөт, ошолордун полномочиясына кирет. Полномочиясына кирбейт, ГАИдин полномочиясына кирет да баягы нарколог өткүзүп, баягы фиксирует. Деген көрдүңөр го, биз кеткенден кийин машина штрафстоянкага киргизип портал менен жүрбөдүк бошак. Жок, тиги машина штаб бет колбойсуз. Водитель штаб койбодуңарбы силерчи? Ал жерде эч ким каралбай калды буларчы. А каякта бир башкалар эле машинасы алып келип эле бул жака алып келиптир да. Ал состояние болчу тиги наркология барганга, өзү туруп эле жүргөн, даже качканга аракет кылды. Ошонун баарын көрүп туруп эле аны алып барган жок. Байкен объяснить алайын. Жүрүңүз. Мынтып алгач эч кимге кереги жок айдоочу да тергөөчүгө кирип кетти. Көпкө күттүрбөй анан эч кимге кереги жок жол кырсыгынын күбөсү да келди. Жок, тартип сакчылар чакыртып эмес. Жабыркагандар телефон номурун убагында алып коюшуп, анан түшүнүк катыңды жазып бер деп чакырышты. Көк жанып турган болчу. Жанып турганда биз уже кетип атканбыз да түп-түз. А бул жактан повороттон солго кирип кетти бул жакчы. Камери, Toyota Camry. А бул жак ушу кагышты, мен артында эле мен тормоз теп жүрүп калдым. За рулем ошо ким эле берки Камрини көрдүңүзбү аны? Камериде ошо сотрудник түштү. Майорбу. Формачан болчу. Формачан, форма как положено. Анда сиздин байкашыңыз боюнча кандай ичимдик ичтөөлөр жеринде байкадыңызбы? Камериби? Мен эмес, ол жерде элдин баарлыгы карап отурду. Полный эле ошо маски. Тергөөчүнүн иш бөлмөсүндө отурган айдоочу дагы 1 сааттан кийин чыкты. Мындан ары анан наркология бөлүмүнө барышып, тийиштүү текшерүүдөн өтүштү. Албетте акылатчандардын жыйынтыгы менен Toyota Avensis унаасынын айдоочусу таза чыкты. Ал эми мунун эртеси күнү айдоочу өзү жашаган аймак боюнча ооруканага барып, башынан жабыр тартканы аныкталып, ооруканада 1 аптадай жатып чыкты. Учурдагы маалымат боюнча ишти Ички иштер министрлигинин өздүк коопсуздук башкы башкармалыгы колуна алып, териштирүүлөрүн жүргүзүп жатышат. Жана иштин жүрүшү боюнча аталган министрликтин пресс борборунун кызматкерлери эч кандай маалымат бере албайбыз деп биздин кызматкерлерге жооп кайтарышты. Ал эми бул окуя туурасында дагы бир көз жүгүртүп айтсак, жол кырсыгына катышып, анан күбөлөрдүн айтымында качып кетейин деген милициянын майору, анын жардамга келген жана аны коштогон кесиптештери, жабыркаган тарап активдүүлүктү көрсөтпөй биздин чыгармачыл топту баарын чагылдырууга чакырбаганда ишти кандай нукта алып кетишет эле белгисиз. Анткени улам аркасынан түшүп туруп жүргөн тартип сакчынын коляскага отуруп калганы, анан бирде эсин жоготуп, бирде тура калып, экинчилери да айыптаганын. Ал гана эмес, дарыгерлердин мындай түшүнүксүз мамилелеринен улам наркологияга барбай ооруканага барган кишинин организминен алкоголь аныкталат беле да шек жаратат. Кандай болбосун, бул окуянын жыйынтыгына мындан ары да көз салып турмакчыбыз. Эскерте кетсем, ушул сыяктуу окуяларга жана башка мыйзам бузуу фактыларына күбө болсоңуздар, анда төмөндөгү номерге чалып, же WhatsApp аркылуу бардык материалдарды жөнөтсөңүздөр болот. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.